Арбаңыз ардактуу телегөрүүчү, назарыңыздарда бир апта уюу өлкөдөгү жүз берген орчундуу окуяларга сарысып салчу апта маалыматтык программасын баштайбыз. Кызматыңыздарды Абдумалик Базарбаев болом. Бул апта башы соттордун асман чапчыган майнасы менен башталды. Интернет желесинде кызуу талкууга алынган соттордун айлыгындагы маалымат өлкөнүн финансы министрлигинин сайтына 2021 жылы президент чыгарган жарлыктын аткарылышы тууралуу расмий кагазда камтылган. Анда узаган жылда судьялардын айлыгы орто эсеп менен 81 миң сомдон 160 миң сомго чейин жогорулаганы жазылган. Бул маалымат чыккандан соң интернет желесине желдей тарап коомчулуктун нааразычылыгын туудурган. Экача пикирге жем таштаган маяна маалыматы соттордун адилетсиз чечимине кабылган жарандардын кыжырын келтирип, калыстыктан акчаны бийик көргөн соттор мамлекеттин бул камкордугуна татысыз экендигин айткандар көйгөн. Ал ортодо Ош шаардык сотунун аппарат кызматкерлери маянаны көтөрүү демилгесиндеги нааразычылык акциясында өткөрдү. Бул жума ортосунда саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев жана Бишкек травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун башкы дарыгери Сабырбек Жумабековдун тирешүүсү менен коштолууда. Министр борбор калаадагы травматология жана ортопедия илим изилдөө борбору жоюлганын айтып, оорукана тез жардам бекетине кошконун билдирди. Бирок травматология борбору ушул кезге чейин жетектеп келген Сабырбек Жумабеков Бейшеналиевди жалган жала негизсиз сөздөрдү таратып жатат деп айыптаган. Ал соңку жагдайга байланыштуу президентке кайрылган жана кызматтан кеткенге даяр экенин, бирок борборду сактап калууга аракет кылаарын билдирген. Кечээ күнү Бишкектеги травматология жана ортопедия боюнча илим изилдөө борборун таркатып, анын ордуна шаардык тез жардам ооруканасын түзүү тууралуу саламаттыкты сактоо министрлиги чыгарган буйрукка каршы бир нече адам министрликтин алдында нааразычылык акциясына чыгышты. Алар министр Алымкадыр Бейшеналиевдин отставкасын талап кылып, борборду сактап калуу зарылдыгын айтышты. Апта соңу октябрь окуяларына байланыштуу кармалган саясатчы Жеңиш Молдокматов 2 февральда үй камагына чыгарылды. Бир күндөн кийин бийликти күч менен басып алууга шек саналып кармалган ички иштер министринин мурдагы орун басары экс-депутат Курсан Асанов дагы үй камагына чыкты. Өткөн жылдын декабрь айында саясатчы Равшан Жээнбеков бир жылдан ашык отургандан кийин мыйзам талабы боюнча бошотулган. Жээнбеков Койташ окуясы боюнча айыпталып Бишкектеги номер 1 тергөө абагында жаткан. Узаган жылдын декабрь айында расалык, этностук, улуттук тени жана региондор ортосундагы кастыкты козутуу беренеси менен айыпталып кармалган экс-депутат Бактыбек Калмаматов дагы бир айдан соң үй камагына чыккан болчу. Ал ортодо оппозициялык лидердин бири Өмүрбек Текебаев Германияга элчи кызматына дайындалды. Кезекте бир апта ою өлкөдөгү урунтуу окуялар менен таанышып алыңыздар. Дүшөмбү интернет желесинде кызуу талкууга алынган соттордун 160 миң сомго чейинки маянасындагы маалымат коомчулуктун нааразычылыгын жаратты. Ага улай бул күнү Ош шаардык сотунун аппарат кызматкерлери маянаны көтөрүү демилгесиндеги акцияга чыгышты. Бул күнү Өзгөн районунун Дөң Булак айылынын тургундары 40 гектар айыл чарба жери жеке тараптардын кызыкчылыгы үчүн пайдаланылып, салыгы дагы түшпөй жатканын айтып чыгышты. Анда аттоо Курбусурман Кулов аттуу жаран айылдагы айыл чарба багытында иштеткен жерди 49 жылга ижарага алганы менен жер мамлекеттик каттоодон өткөн эместиги аныкталган. Февральдан тарта дыйкандарга 6% арзандатылган насыялар бериле баштайт. Бул күнү Ош облусундагы дыйкан фермерлерге жеңилдетилген насыя берүү боюнча облустук деңгээлдеги жыйын өтүп, дыйкандар үчүн түзүлүп жаткан ыңгайлуу шарттар талкууга алынды. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Бишкектин бир катар ишканаларын кыдырып, Минск автомобиль заводу ачык акционердик коому тарабынан сыноо мөөнөтү үчүн жиберилген Беларусь өндүрүшүндөгү жаңы жүргүнчүлөр автобусунун техникалык мүчүлүштүктөрү менен таанышты. 1 февраль шейшемби. Жоолук аялзатын бириктирет жана коомдогу аялдардын активдүүлүгүн жогорулатат. Бул күнү Ош шаарында дүйнөлүк жоолук күнү белгиленди. Майрамдык иш-чарага 700 ашуун кыз-келиндер катышты. Бүткүл дүйнөлүк жоолук күнү 2014 жылдан тарта дүйнөдө өзгөчө мусулман өлкөлөрүндө белгиленип келет. Бул күнү Кожокелен Кичи Алайдагы көмүр шахтага каттаган айдоочулар нааразычылык акциясына чыгышты. Айдоочулар көмүр шахтаны иштеткендер Тоо Кырындагы айланма жолду оңдоп берүүнү талап кылышты.
Чегарадагы тажик тараптын куралдуу кол салуусун кыргыз тарапты айыптап жазган Кактус Медиа сайтына бул күнү Бишкек шаардык прокуратурасы кылмыш ишин козгоду. Кактус Медианын сайты Кыргызстандын аскер кызматкерлери Тажикстан тарапка биринчилерден болуп ок атып, провокация кылды делген чындыкка дал келбеген маалымат жазып чыккан. Министрлер кабинетинин турагасы Акылбек Жапаров бул күнү Чүй облусуна иш сапары менен барды. Анда фермерлер айыл чарба кооперативдеринин үрөнчүлүк жана асыл тукум чарбаларынын өкүлдөрү менен жолугушту. 2 февраль шаршемби. Жолдордун ыңгайсыздыгы мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн кооптуу. Бул күнү Ош шаарында мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар жөө жүрүшкө чыгышты. Майыптуулугу бар жарандар калаанын жолдорунда жүрүү мүмкүн эмес деген, араба менен түшүп чыгуу үчүн шарттардын жок экендигине нааразы. 25 мартта өлкө боюнча эл каттоо башталат, анда туруктуу жана убактылуу жашаган бардык адамдар жана турак жайлар катталат. Бул күнү Ош облусундагы район айыл өкмөт жетекчилерине жана мугалимдерге маалымат берүү жана эл каттоонун шарттарын үйрөтүүгө жыйын уюштурулду. Бул күнү Нарын облусунун 36 жаштагы тургуну ишкерден опуз ала бакча талап кылуу фактысы менен колго түштү. Шектүү өзүн криминалдык авторитет катары тааныштырып, коркутуу жолу менен ишкерлерден акча опуз алып келген. 25 000 АКШ долларлык чыгымга учураган Аскат Тиленбаев тергөөчү прокурорлордун ишине нааразы болуп, журналисттерге маалымат жыйын курду. Анда райондук прокурор кызматкерлеринин жана милициянын ишмердүүлүгүндөгү мыйзамсыз аракеттерди айтып чыкты. 3 февраль бейшемби. Бул күнү президент Садыр Жапаров 2022 жылды тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылы деп жарыялоо жөнүндө жарлыкка кол койду. Жарлыкка климаттын туруктуулугун жогорулатуу, жаратылыш мурастарын сактоо жана тоолорду туруктуу өнүктүрүүнүн эл аралык жылын белгилөө максаты каралган. Жаштардын ишкерлик жөндөмүн өркүндөтүүгө жана жумушка орнотууга шарт түзүлдү. Бул күнү Ош шаарында алгачкы жолу агробурбур ачылды. Бизнес идеяларды агробурбурду талкуулоо менен конкурстан 6000 еврого чейин грант утуп бизнес баштоого болот. Министрлер кабинетинин турагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошов бул күнү Баткен облусунун статусу жөнүндө мыйзамынын аткарылышы боюнча кеңешме өткөрдү. Аймакты өнүктүрүүгө республикалык бюджеттен жыл сайын 500 миллион сом өлчөмүндө каражат бөлүнөт. 4 февраль жума. Бишкек травматология жана ортопедия илими изилдөө борборуна келген саламаттык сактоо министринин орун басары Жалалидин Рахматуллаевди имаратка киргизишкен жок. Мекемени жетектеп келген Сабырбек Жумабеков саламаттык сактоо министри Аламкадыр Бишиналиевдин аракеттерин кескин айыптап келүүдө. Ош облусундагы саламаттыкты сактоо мекемелерине 176 дарыгер жетишсиз. Бул тууралуу облустук балдар клиникалык ооруканасынын жыл жыйынтыгын чыгарган жыйынында айтылды. Соклукта ооруканага түшкөн 2 жашар бала апасы тарабынан сабалганы аныкталды. Соклук райондук милициясына ооруканага 2 жаштагы бала түшкөнү тууралуу маалымат келген. Аталган факты боюнча териштирүү башталган. Баланын денесине келтирилген жаракаттын бардык жагдайлары аныкталган. Үблөдөгү зордук зомбулуктун алдын алуу үчүн 4 аймакта пилоттук долбоор ишмердүүлүгүн баштады. Теңдик нуру аталышындагы программа Үблөдөгү зордук зомбулукту алдын алуудагы аялдар кеңешинин өкүлдөрүн окутуп, эл аралык программаларда иштөө талкууланды. Өлкөнүн өнүгүүсү үчүн агрардык тармак негизги орунда турат. Бирок эгемендүүлүк алгандан бери айыл чарба тармагы каатчылыкка кептелип, миңдеген гектар айдоо аянттары бузулуп кеткени чындык. Азык-түлүктүн дээрлик 90% импортолуп, тамагаш коопсуздугу коркунучта калды. Айыл чарба жана аймактарды өнүктүрүү министри агрардык өлкөнү кайрадан калыбына келтирүүнү көздөп жатканын билдирип, эгемендүүлүк тарыхында алгач ирет ирригациялык системаларды оңдоого 1 миллиард сом бөлгөнүн жар салды. Ага улай 309-чу токтом коомдук талкууга коюлуп, эки тараптуу талдоого алынып турган кез. Бүгүнкү мезгилдин эң негизги талабы тамагаш коопсуздугу үчүн ата мекендик өндүрүмдүүлүктүн сапатын жана көлөмүн көтөрүү маанилүү. Апта маалыматтык программасынын коногу Илимпос Абдумамунов Ислам Аметжанович агай болмокчу. Саламатсызбы агай, студиябызга кош келиңиз. Саламатчылык.
Алгач эле суроого өтсөм, бүгүнкү күндөгү өлкөнүн айыл чарба тармагын кандай баалайсыз? Ошол эгемендүүлүктөн тартта ага чейинки мезгилден салыштырып айтасыз. Мен дагы ошо дароо эле ошол айыл чарба адиси болгондуктан, айыл чарбасы боюнча кыскача маалымат. Биринчиден жалпы, анан экинчиден республикадагы ошол акыркы 30 жылдагы болгон акыбал боюнча кыскача маалымат берип кетейин. Анткени мына өзүңүздөргө маалым, 91-жылы өзүбүзчө эгемендүүлүк алганда бүтүндөй бардык республиканын тармактарында кыйынчылык болгондой эле айыл чарбасында да бир топ мүчүлүштөр болду. Реформалар туура эмес болду. Мына натыйжасында бүгүнкү күндөкү ошол кездеги өнүккөн айыл чарбасы бүгүнкү күндөкү эгер алдыга жылбаса дагы алдыга жылбай, башка тармактар алдыга жылса, биздин чарба артка жылбаса да ошо ордунан жылбай турат. Айтайын дегеним, 92-жылкы республиканын ички дүң продукциясынын 65% айыл чарбасы түзгөн. Ал эми азыркы салыштырма, азыркы ушул күндөргө салыштырса, мына азыр айыл чарбасы ички республиканын ички дүң продукциясынын 30% тегерегинде түзүп атат. Бул эмнени айтат? Бул деген ошол эл, жер, биздин республикадагы ресурстардын бардыгы баягы өзүнүн бүгүнкү күндө көрсөткүчтөрүн алдыга кеткендери алдыга кетип, ал эми тилекке каршы биздин айыл чарбасыныкы ошол ички дүң продукциясынын өсүшүндөкү ээлеген орду артка кеткендигин айтат. Эми ошол жылдары Кыргызстандын баягы 91-95-жылдагы экономикалык, социалдык өтө оор кырдаал мезгилде ошол кездеги айыл чарба, анын ичинде мал чарбасындагы өндүрүлгөн ошол кездеги бар айыл чарба азыктары, айыл чарба малдары ошо элди ошол ачарчылыктан, каачылыктан алып чыгып кетти. Муну баарыбызга билебиз. Кандай болсо дагы ошо малын сатып, кандай болсо дагы ошол жердеги топтогон эгин тегин сатып, эптеп тиричилик кылып кеткен. Ошол мезгилде өтө акыбалы оор болгон. Тилекке каршы ошол мезгилдеги туура эмес жүргүзүлгөн реформалар айыл чарбасында канчалаган каражат кетишкенине карабастан, бирок алдыга жыл алган жокпуз. Ага мисал катары жаңы сорттор чыккан жок, жаңы парода малдардын структурасы чыккан жок. Мына ошондуктан ушул 30 жылдан бери ар кандай учурлар, ар кандай токтомдор чыгып атат. Бардыгынын артында ушул жанагы реформа кылабыз, оптимизация кылабыз, бирок тилекке каршы ошонун майнаптары жакшы чыкпай атат. Ал эми муну азыркы акыркы 2 жылдан берки дагы ушу жүргүзүлүп жаткан айыл чарба багытындагы реформалык багыттар бир топ мындай үмүттөндүрөт. Айыл чарбасы боюнча маселени ушул бүтүн республика эмес, бүтүндөй коомчулук дүйнө боюнча дайыма мындай кан басымын тамырындай катары муну дайыма басып келет. Анткени дүйнөдө эки эле коопсуздук бар. Биринчиси мамлекеттик коопсуздук болсо, экинчиси тамак аш коопсуздугу. Тамак аш коопсуздугу бүгүнкү күндө дүйнө боюнча актуалдуу. Анткени тамак аштын биринчи жагынан баягы көлөмү боюнча, экинчи анын сапаты боюнча дагы өтө чоң бүгүнкү күндөгү мындай актуалдуулук боюнча маселенин бирден бир орун биринчи бирден бир мындай жагдайда бүгүнкү күндө ошол маселе көтөрүлүп келет. Эми ошондон улам 2010-жылы бул эми дүйнөлүк нормада бар, бирок ошого карата бизде 2010-жылы 111-чи Кыргыз Республикасынын токтому чыккан. Бул ошол ар бир жаранга Кыргызстан Республикасында физиологиялык норма дейт. Демек мынча буудай, мынча май, мынча эт, мынча жумуртка, мынча балык, демек ушул физиологиялык норма менен азыктансак, демек биздин жарандарыбыздын жашынан чоңуна чейин ден соолугу жана өсүп өнүгүшүнө бул негизги өбөлгө түзөт дегендей, ушул норманы сакташ үчүн, ушул норманы камсыз кылыш үчүн атайын айыл чарба министрлигине милдеттендирилген. Мен айтайын дегеним, бүгүнкү күндө тамак аш коопсуздугуна камсыз болуш боюнча нанды күнүмдүк норма 32-320 граммдан жей турган болсок, бүгүнкү күндө нандын нормасын 37 же болбосо нанды көп эле жеп атабыз. Бирок тилекке каршы мына бизде жогун айтады, балыкты жылына бир жылда 90 килограмм балык жей турган болсок бир адам, бүгүнкү күндө 25 грамм
25 kilogram balış etikemiz. Süt mesela özümüzde süt bolup durup bir yılda 200 kilogram süt içiyoruz gerek. Tileka karşı bugünkü günde biz bolgunu 65 ile kilogram süt içeriz. 3 yese az içeriz süt. Yet boyunca yet daha bir yılda 61 kilogram bir adamga fizikalık norma olsa bir günde bu yıl ne mi uçurda hazır 23 kilogram. Alemi cumurtka biz paşta değerli gele cebeye kalıpız. Bir gün bir yılda 182 cumurtka ceyi turgan bolsok bolgunu hazır iyilik bir ile cumurtka ceyi dikemiz. Bu dümden aytat bizde mına fizyologiyalık normamız yemi biz bunda çoğundorga çoğun kişindeki bilinmeydi mına yaş öspürümdür bu tolukkandı azıktanını menen albasa bunun denesinden başlap akıliyesinin ölçü ve düşüne bu tüzden tüz tasir eder. Alemi bunun vardığı bu gölümün aytı otam. Alemi sapatı cönündü. Bunlar kanday sapatta. Kimikattan bu şey olursa taza dayarlangan bu. Bu ikinci mesele. Benim şunu aytkım geldi. Bu Hatay'ın hükümetinin toktuğum var. Şunu kamsızlık boyunca Ayıl Çırva Ministerliğine milletlendirilirken şunu gözüm öldürdü. Bu toktuğum bugün günü kançalık dengeli analiz kılıp atat. Bunu aittiniz. Bugün biz özü Ayıl Çırva, buna özümüz ver, barız bileviz. 70% tegreginde Ayıl'da yaşayız. İlgirden biz Ayıl Çırva agrarlık memleket katar hesaptileviz. Demek neyiz ki bizden öndüre turgan, görsete turgan, maktana turganımız bu Ayıl Çırva olsun kere gide. Tileke karşı bu cağından biz öte öksük, öte aksak akvaldağız. Buna neticede özümüz aitkanda 80-90% var importlu azıkta. O şöyle mezgilde özümüzün celiler, özümüzün mümkünçülükler, özümüzün cahitler, o özümüzün bayağı yeldir şu bağıtta iş yoktuğuna bizden içki ırınıktın vardığın sırtıktan gelgen importtık. Anı nemi bir kuday bile kanday kuramdakinin kanday paydası, kanday ziyanı var. Bu özünce mesele. Ne o şeyse daha şu 80-90% sırttan ap gelip buna en negizgisi bizdin içki tavar öndürücüler, bizdin özümüzdü fermerlerdin bugünküsü günde apselası soğup casagan cumuşlarının bağırdığı özün öz aktavay tileke karşı buna bugün gündeki arıklarımız çağılbay, arıklarımız şiddetilbey, talalarımız şiddetilbey, ушундай акыбалга кептелип турган акыбалбыз. А бүгүнкү күндөгү асыл тукумдуу малдарды көбөйтүү, сандан сапатка өтүү аракети барбы? Ошонун мисалы мал этинин кескин кымбаттап, аны менен бирге мал базардагы малдын арзандыгын мындай мисал катары салыштырып айтсаңыз. Мына өзүбүздө бир айтканда баягы илгерки учурга баягы союз таркаганга чейин мындай малдын башы аз малдын башы 91-ci жылга караганда бүгүнкү күндө көбөйүп кетти деп атабыз. Бирок ошол эле мезгилде мына өзүбүздүн элдердин баягы физиологиялык норма боюнча эт менен, жумуртка менен, май менен камсыз кыла албай атканыбыз. Натыйжада ошол этти дагы биз сырттан, балыкты да сырттан, жумуртканы да сырттан экспорттоп атабыз. Эми бул эмнени айтат? Баягы айдаганын беш эски ышкырыгын таштырат дегенде, сапатсыз, породасы, селекция иштери жоктугунан бүгүнкү күндө малдарыбыз бар, анын физикалык салмагы жок. Бул жерден дагы бир маселе белгилей турган нерсе, тилекке каршы биз малды багып жана бордоп семиртүүнүн ыкмаларын жакшы билбей жатабыз. Натыйжада ушунун бардыгы ушу бал эттин кымбатташы, ал эми малдын базарда арзандашы мына ушул көрүнүшкө алып келип атат. Ошол министрлер кабинетинин айыл чарба кооперативдерин, үрөнчүлүк жана асыл тукум чарбаларын өнүктүрүү жөнүндө 309-чу токтом чындап эле бул тармактын жакшыруусуна мындай канчалык негиз түзүп бере алат? Лакап деле болуп калды. 16,5 миллион долларга Австралиядан кочкорлорду алып келгенбиз. Мына ошол кочкорлордон эч нерсе бир мындай бир пайда деле болгон жок. Карыган койлорду алып келди, 5,000-6,000 долларлык койду алып келди деп. Мына жыл деле ошондой ар кандай гранттардан жана ар кандай эме каржылардан айыл чарбасына мындай бөлүнүп келгендей болот, бирок ошолордун натыйжасы жакшы көрүнбөй атат. Ал эми мына 309-токтомунда дагы негизги багытын эми мен мындай деп көрөм.
Ушул негизи баягыл чарбаларды ирилештирип, баягыл рентабилдүүлүгүн жогорулатыш менен анан ошо жерге жана келген гранттык же болбосо жардамдарды максаттуу пайдаланыш менен ошондон алынган азык-түлүктүн көлөмүн көбөйтүш. Эми муну эки тараптуу караса болот, себеби биринчиден мына реформа, реформа деп жүрүп эч кандай жыйынтык чыкпады. Ошол эле жана племенной чарбалар деле, ошол эле жана семеноводческий чарбалар деле мына бүгүнкү күндө өзүбүзгө жетишерлик же болбосо жанагындай өндүрүлгөн үрөөндү эле жок, же болбосо ошондой асымтукум малдарды деле камсыз кыла алган жокпуз. Эми бирден бир үмүтүбүз эми ушунун 309-чу токтом биринчиден ошол үрөөнчүлүк жана асыл тукумдуулукту көтөрүш, экинчиден элди көбүрөөк ошол аркылуу фермерлерге камсыз кылып элди жана ал тамак аш коопсуздугун жок дегенде бир 60-70% өзүбүз камсыз кыла турган деңгээлге жеткириш. Биз мунун түп боюн ушундай деп ойлоп атабыз. Эми канчалык бул ишке ашат, бул дагы мындай бир убакыт көрсөтөт. Мен эми мындай айылда жашап, айылдын эли менен тургундар менен мен да мындай анча мынча чарбачы иштерди жүргүзгөн адам катары бул боюнча бага жон терим менен тез сезген маселени карасам, бул жерде дагы бир айрым мындай бир мүчүлүштүктөр ушу 309-чу токтомдо көрүнүп тургандай. Биринчиден 309-чу токтомдо ошол жанагыл министрликке өткөрүлүп берилген жер кайра эле баягыл жооп бере турган киши жок да. Министрликке өткөрүп берген жер кайра министрликтин жоопкерчилиги жок эле, кайра министрликке муну көзөмөлдөш, анан кийин мониторинг жүргүзүш деп атат да. Биз эмнеден аксап келебиз? Жооп бере турган адамдын мына ушул күнгө чейин эч ким эч нерсеге жооп бербейт. Ошон үчүн бул дагы баягы бирөөгө деле кирип бүтөт деп бирөөгө өткөрүп берип, анан кийин ошол өткөрүп берген киши жоопкерчилик болуп калат дагы, анан кийин баягы азыркы бүгүнкү күндө өткөрүп алган министрлик кайра эле эч нерсеге жооп бербейт. Мына эгерде жооп бере турган, эгер өткөрүп ала турган болсо, ошо өткөрүп алган киши өзү жооп бере тургандай кылып жазыш керек эле. Кайра эле көзөмөлдөш. Көзөмөлдөн чыгып кетти деген маселе болуп калышы мүмкүн. Мына ушундай маселелер бар. Анан кийин деле кирип бүтөткенден дагы деле кирип бүтөттү деп биринчи пункттардан ошо кимге деле кирип бүтөттү, деле кирип бүткенди жазыш керек эле. Баягы Советтер Союзунда Кыргызстан агрардык өлкөнүн бир гүлдөп турган мекени болгон. Ошол учурдагы ошол учур менен азыркы климатыбызды, ошол элдин ыңгайлаштырылган шарты менен байланыштырып, эт багытындагы, сүт багытындагы койлорду, жалпы эле ошол мал чарбачылыгын өнүктүрүүдө кандай сунуштарды бере аласыз? Илгери ошо мезгилде ошол улуу Советтер Союзу мамлекетинин заказы жүндү, анан бизге ушу этти тапшырма берген, заказ берген. Биз мисалы эт боюнча ишенсеңер Ленинград областын толук камсыз кылат элек. Андан сырткары ошол жүндү иштетиш боюнча жүн багытында койду өстүргөнбүз. Демек максат эмне? Максат биз өстүрүп бергенден кийин биз өндүргөн товарды алса өзүн актайт жана ошол өсүп өнүгөт. Тилекке каршы бүгүн ошол заказ жоктугунан заказга кепилдик, өндүргөн товарга кепилдик болбогондуктан ар ким кылчактап баягыл ой келди, чачкын эптеп баягыл чарбачылык жүргүзүп атабыз. Эми ушундан улам маселе туулат. Мына азыркы учурда мисалы жаңы порода бүгүн бизге мына жалпы рынок эмнени талап кылат? Бизде рынок бүгүнкү күндө мына эттин көлөмүн талап кылып атат. Жүн бизге значит керек эмес экен. Бирок жүн кайсы бир убакта ушундай баасына чыгат. Пахта менен жүн бул натуралдык азык катары, бул баасы жок өнүккөн мамлекеттерде. Эми биз баягы синтетикалык химиялаштырылган нерсеге бүт баарыбыз көнүп алып биз ушундан чыга албай атабыз. Бирок өзүнүн ден соолугун өзүн сыйлаган мамлекеттер бул натуралдуу азыктарга жетпейт. Мына ошон үчүн биз бүгүнкү күндө мына арашан деген койлордун элдери өздөрүнөн өздөрү муну мындай бир мамлекет тарабынан эле бир каржылап муну колдогон эч ким жок. Мына чыгарып атат. Бирок ушулар мамлекетти колдоого муктаж.
Ошондой эле мына уйдун породасы боюнча да бизде эми баягы региондоштуруп кеткенде мына Чүй, Ысык Көл тараптарда жана сүт багытындагы себеби бияктын тоют базасы жакшы болгондуктан бул өзүн өзү актап мына ушул багытта сүт уйдун породасына селекциялаштырып атат. Бирок бул дагы тилекке каршы толук кандуу баягы массалык түрдө мамлекеттик колдоо болбой атат. Ошондой эле мына бизде мына эчки жана канаттууларды өндүрүш дагы биздин тоолу, биздин шартка, климатка өтө мындай шайкеш келет. Илгери ушул эчки чарбасы боюнча мына атайын кадамжайда өзүнчө бир чарбалар эле жаңы жолдо аксында өзүнчө эчки чарбалары бар. Себеби жердин шарты ошого туура келет. Соңку суроо болсун, ошол сууга суунун тартыштыгы, айдоо аянттарынын кыскарып талашка түшкөн учурлары акыркы жылдары мындай кескин көбөйдү. Бул маселелерди мындай бирдиктүү иш алып барууга, бирдиктүү иш жүргүзүүгө болобу? Эми бул айыл чарбасы бири бири менен өтө тыгыз байланышта. Мисалы тоют болбосо тоютту эмне үчүн эгебиз? Тоютту эгебиз, что малды багыш үчүн, малды кармап, малды семиртүү үчүн. Тоют базасы болбосо, породанын кандай түрү болсо дагы, тоют болбосо порода өспөйт. Ошондуктан бул тоют эң негизги айыл чарбасынын бул негизги булак өзөгү катары эсептелет. Ал эми тоюттун негизги ала турган биз эми жайыттын тоюсту тала тоютту бул жаан болуп калганда болбой калганга бул Кудайдан көз караган нерсе. Ал эми баягы негизги ирригациялык система суулар сууга сууларды анан жерди севоборот менен мына эгип анан мына каналдарды ички каналдарды тазалаш бул мына акыркы мезгилдерде такыр эле каралбайган, бирок дайыма айтылып келет, дайыма каражат мындай бөлүнгөндөй болот, бирок тилекке каршы мына көрүп эле жүрөбүз айылда ички каналдардын тазалаанышы начар, чоң каналдар деле мындай эптемей тазаланган. Эң главный ошо ирригация сууга талап жылдан жылга көбөйгөн сайын камсыз болушу жылдан жылга азайып атат. Эми Кудай сактасын деп мына жылдан жылга суу маловодия деп атат, тартыш болуп атат. Бирок ошого мындай чыгым потеря деп коет, аз болуш үчүн бул эң негизги мына ирригациялык маселелерди колго алыш керек. Демек баягы аккан суу жолдон жоголбой, баягы өзүнүн максатына жетиш керек. Анан эми дүйнөдөгү дагы өнүккөн мамлекеттердин да бир жол жоболорун карашыбыз керек да. Мисалы тажрыйбаларын карашыбыз керек да. Мисалы айталы ушу Израиль кандай жерде, кандай шартта жайгашкан. Же болбосо мына Голландия өзүнүн мамлекет кичине Кыргызстандан жердин шарты боюнча бүгүнкү күндө өзүнөн эмес Европаны бүтүндөй экспорттоп өзүнүн азыктарын камсыз кылып атат. Просто бизде баягы биздин баягы технология жана башында эле айткан агрардык сектордогу технологиялык процесстердин жакшы жүрбөгөндө мына ушундай мүчүлүш. Мына капельное орошение деп жасагандар жасап атат, бирок ушуну жалпы элдерге жеткириш бүгүнкү күндө жок. Бир жерде суу агып жатат, экинчи жерде суу жетпей кургап жатат. Мына ушулардын баары ирригациялык бир системалаштырып, ирригациялык маселени бир мындай бир жээтке келтирет деген ушу 1 миллиард бул оңой акча эмес. Бул мындай иштетсе болот. Мына көрүп эле атабыз, бирок ушул багытта арыктар менен негизги баягы барган багыт арыктар менен суугарылган тоют менен бүгүнкү күндө мал чарбасынын же болбосо мал чарбасынын өнүктүрүүнүн байланышы өтө чоң. Анан эми акыркы суроо деп калдыңыз, акыркы суроо катары мен дагы бир айыл чарбачысы катары айтайын. Негизи дүйнөдөгү баардык практикада айыл чарбасы субсидияда же болбосо айыл чарбасы дайыма мамлекеттик колдоого муктаж. Анткени айыл чарбасы дайыма эле өзүн өзү айыл чарбасына бериш керек, айыл чарбасынан алыш керек. Анан айыл чарбасына бербей туруп эле айыл чарбасынан талап кыла берген бул туура эмес. Ошон үчүн дайыма өнүккөн мамлекеттерде дагы айыл чарбасына сөзсүз колдоо болуп турат. 15-20% мына Кытайда мен бир айлык окууга барып келгем. Жаңы продукциянын технологиясын өнүктүрүү деген темага бир ай окуп келгем. Мына ошол жерде 80%га чейин Кытайда айыл чарба өндүрүүчүлөргө жардам берет. То есть
100 som kete turgan bolsa 80 som mamlekat karşılayt. A birok ayıl çırba ayıl çırbalıklar zato oşonçoluk gölümdögü ayıl çırba azıktarın kamsı kılat. Anan em bizde bu ayıl çırbası bu tiri organizmde bizde bolup kalat, bizde bolbay kalat. Bu Kudaydan göz karanında, can bolup kalat, tabiki şart, bizde ısık bolat, bizde soğuk bolat dediğinde. Alem oşonday maldı, oşonday meseleyin çeşit için bu memlekettik karcı, memlekettik gömök gerek. Onun için bizde şu vakitte bir bayağı bir yolu bir çoçup gitti öyle bir cerdan beri bana oşonday unutta kalbastan bu sistem tutturdu, bu iriyet tutturdu, rahat tutturdu. Bu ayıl çırba öndürüşçülerini programa tüzü programın neğizinde cerdan veriş gerek. Antpese bu ayıl çırbamını özünüzdür bilestir. Eğer de tam ağaç bol bolsa, tam ağaçtın anın koğupsuzluğu yakışı bol bolsa, yaşı odaklı, den soğuduk bizden gelecek bu ınday arağında öte çoğun korkunuşta. Kuday saktasın, kokustan, bizi özü yüz, sırttan bugün gününde bilinbe çatat, ap gelip otarız bunlar, 80-90%. Eğer oşulacaktan gele turgan, çekte olup kalsa emniyeni yiyeceği emniyeni koyavuz. Buna uşun için, buna koopsuzlukta saktaş için bizde daima bunday bir içki rezervler, içki mümkünçülüklerde daima biz görüp uşunu çeşitin üstünde buluşmamız gerek. Rahmat, atay vaktinizde bölüp, stüdyamızga gelip uşul ayıl çırba tarmağı boyunca özünüzdün oluttuğu, ürettiği sunuşunuzdu, oy pikirinizde bildirgeniniz için razıçılık bildiriyoruz. Rahmat, sizlerge de ben de mümkünçülükten faydalanıp varınızlarga neyin negizgisi elden Kursağı tok bolsa, ilgere aytkanday ırda bolat degende, şol bardık negizge kursağı tok bolsa gerek. Kursağı tok, jön ele tok emes, kompoyup, şol aş bolumdu, paydalı azık menen bolsa gerek. Oşonu jasaydırgan, oşonu mümkünçülük bizde toluğu menen bar. Bizden jerdin şartı, bizden eldin ayıl çırba azizlerinin mümkünçülüğü toluğu menen buğa mümkünçülükler bar. Birok oşonu tuğra paydalanıp, tuğra Çeşse bunu casasa bolup, bolup gelgenlerse. Tamagaş koopsuzduğun jana agrardık tarmakta önüktürüğü mezgil geldi. Ayıl, su, çarba, jana aymaktarda önüktürüğü ministerliğinin 309. toktomu agrardık tutumdu biriktirip sapattuğu tüşüm aluğa mümkünçülük tüzörün adistere aytat. Toktomdu negizinde ayıl çarba kooperativlerin ürünçülük jana asıl tukum çarbaların önüktürüğü jol açılat. Dıykandardın en negizgi köygoyu bolgun jer, su, talaş masalelerine çekit koylat. Ayıl hükümetlerden suğat jerlerin satıdağı mıyzamsız hareketlerin aldın alğanga toktom övülgü. Өтүзөт. Тасманы кабарчыбыз улантат. Карасуу району өлкө боюнча эң алдыңкы агрардык аймак Эри айыл чарба кооперативдери түзүлүп, ак алтын дан эгиндерин өстүрүүдөгү көрсөткүчү 1-ci сапта. Райондо айыл чарба багытындагы 49462 гектар жер иштетилет. Соңку 2 жылда дыйкан бирикмелери 18288 кайракы жерди өздөштүргөнгө жетишкен. Алдыңкы тажрыйбага таянып сапаттуу үрөн өндүрүү үчүн Төрөгелди мырза 4 жыл мурун 8 багбандын башын бириктирген коммерциялык эмес кооператив түзгөн. Мыйзамдын карама-каршылыгынан жеке Mençik yerlerin çoğultup bede ürün öndürüğünü kol kalgan. Төрөгелди мырза 309. токтомдун кабылданышы эң алгач сугат жерлерин натыйжалуу пайдаланууга жол ачарын айтат. Жыл сайын кайталанган жер суу талашкан көйгөйлөргө чекит коюуларын кошумчалайт. Соңку жылдары мамлекеттик фондундагы жерлер жергиликтүү өкмөттөр тарабынан каалагандай пайдаланылып, жеке кызыкчылыктар үчүн берилерине дагы токтолду. Өзү сынап туруп. Ошо эми кооперативдин жакшы жагы ушу дыйкандар биригип барып Su talaştan, yerler maydalanmaydı. Biz de özü yerler az değil, ölüş yerler. Oşalar yerlerde biriktirip, öndürümdürlükte küçük otağız da. Hazır yer maydalanıp, arka ile getirip kalıp atmaya. Ayrıca bu toktonda, naburat, murun, semkozdor, neme, yerde bekar alış bile. Hazır arenda kalıp atı. Ayrıca hükümette gözlerler, yakışı olup meselesi. Anan giyin, hem maydalap, neme kılgan, ayrıca hükümette bugün oluşu mümkün, belki özün kızışçılığı için. Atak bizde Hazır anan giyin yılda yer talaş bolup atat. Yılda yer talaş. Biz işte işletip koyup atat da özü maydalapçı.
Министрлер кабинетинин айыл чарба кооперативдерин үрөнчүлүк жана асыл тукум чарбаларын өнүктүрүү жөнүндө 309-чу токтому өткөн жылдын 17 декабрында чыккан. Токтомго аймактардагы дыйкан фермерлер каршылыгын билдирип, маселе жогорку кеңеште дагы көтөрүлгөн. Коомдогу эки ача пикирден улам айыл суу чарба министри дагы түшүндүрмө берди. Анда өлкөнүн агрардык тутумундагы негизги көйгөй үрөн экенин айтат. Сапаттуу үрөн жок болгондуктан тамагаш коопсуздугу коркунучта калганын билдирди. Министр бул кезге чейин мамлекеттик фонддогу жерлер көзөмөлдөнбөй калганын дагы белгиледи. Үрөнчүлүк чарба үрөн өндүргөндө ошол үрөн аркылуу ошол жерден ар бир дыйкан пайда табат. Бизде 1 миллион 725 миң баш ири мүйүздүү мал болсо, бизде бүгүнкү күндө асыл тукум малды элдер сатып ала албай атпайбы? Ошон үчүн асыл тукум чарбаларды колдоо аркылуу биздин дыйкандар özünün жакын райондун içinde, областтын ичиндеги асыл тукум чарбалардан мал сатып алганга мүмкүнчүлүк түзүлсүн деп аракет кылып атабыз. Мына ушуга биринчи жолу мына Кыргызстандын жаңы тарыхында республикалык бюджеттен 26 миллиард сом акча айыл чарбасын колдоого бөлүндү. 309-чу токтомду аймактардагы көпчүлүк агрардык кызматкерлер дагы колдоого алат, себеби сапаттуу ата мекенде үрөн жана асыл тукумдуу мал кармаган чарбаларга шарт түзүлөт. Тамагаш коопсуздугун камсыздоо багытында мамлекет айыл чарба бирикмелерине дан эгиндеринин аянтын кеңейтүүгө жана талап коюу дагы каралган. Бул чечим үрөнчүлүк жана асыл тукум чарбаларын өнүктүрүү үчүн кабыл алынганын ижарага жер алып иштеткен дыйкандар туура түшүнүү зарыл экендигин агрардык тармактын адиси айтат. Учурда Карасуу районунда фонддун 10900 гектар жери бар. Пандемия башталган маалында бизде баардык эле мунубуз жок, ачык алдык деп элдер тополонуп келишти баардык. Өкмөттөн талап кылышты өкмөттөн. Өкмөттө азыркы күндө жерлердин баардыгын дыйкандарга бөлүп берип койгон. Өкмөт ал боюнча иш аларга мүмкүнчүлүгү жок эле. Азыр мына 309 токтомунун негизинде ошо фонддун жеринин 75% өкмөт алып атат дагы. Ошонун өкмөттүн талабы менен ошол жерге ошо эгиндер эгилет. Ушунун эсебинен бизде азык түлүк коомчулугу камсыз алат, буудайлар эгилет, асыл тукум малдардын саны көбөйтүлөт. Бизде азыр өзүңүздөр маалым болгондой дыйкандарга үрөн жетишпейт. Үрөнү алыш үчүн биз коңшу мамлекеттерди кайрылабыз да. Коңшу мамлекеттер кааласа берет, кааласа бербейт экен. Ошон үчүн үрөндү өздөрү үчүн бизде үрөнчү чарбаларды колдоп, жакшы сапаттуу түшүмдүүлүгү жогору болгон азык түлүк коомчулугу камсыздоо максатында түшүмдүүлүгү жогору болгон ушу дан эгиндерин үрөн өндүрүүгө бизге шарт түзүлөт. Токтомдун коомдук талкуудагы жыйындарында айыл өкмөт башчылары алгачкылардан болуп каршы чыкканы маалым. Аймактардагы мамлекеттик фондундагы суугат жерлерди жергиликтүү айыл өкмөттөр өзү билгендей ижарага берип келгени белгилүү. Көпчүлүк учурларда мурдагы чиновниктер айыл өкмөттөр колунда бар гана адамдар жерди ээлеп алышканы айтылган. Айыл өкмөттөр бүгүнкү күнгө чейин мафия болуп келгенсиңер. Мен бирөөгөрдөн да коркпойм. Мафия болуп келгенсиңер. Горизонтальный власть болуп, вертикальный болбой. Фермерлерди өзүңөрдүн аймагыңарда укпай келгенсиңер. Силер азыр эмнеге каршы келип атасыңар? Мен ошону түшүнбөй атам. Ошол эле ФПСнин арендасы силердин эле эмеңерге түшүп атпайбы? Эмне өкмөткө түшүп атабы? Силерге эле түшүп атат. Буга чейин эмне болуп келген? Достор, туугандар, наркылар, беркилер 150-200 гектардан алып алып отурасыңар. Тынчтангылар. Бул токтом туура. Советтер Союзу тарап менчиктештирүү башталганда өлкөдөгү айдоо суугат жерлеринин 75% айылдагы элге үлүшкө таратылып берилген. Ал эми 25% айыл чарба жерлери мамлекеттик фонддун негизинде айыл өкмөттөрүнүн балансында калган. Тамагаш коопсуздугу үчүн ата мекендик өндүрүмдүүлүктүн сапатын жана көлөмүн көтөрүү маанилүү. Андыктан бул долбоор келечекке агрардык өлкөнү өнүктүрүүгө өбөлгө түзөт. Жазгы талаа иштери аяктап, суугатка келгенде каналдардын, арыктардын тазаланбай бузулганы эске түшөт. Көпчүлүк аймактарда анын кесепетинен суу жетпей дыйкандар күткөн түшүмүн ала албай калат. Дал ушул маселени чечүү үчүн министрлер кабинети өлкөдөгү ирригация жумуштары үчүн 1 миллиард сом акча каражатын бөлгөн. Анын негизинде Баткен районунун аймагында каналдарды жана ички арыктарды тазалоо иштери жүрүп жатат. Баткен районундагы аткарылып жаткан иштер туурасында кийинки материалда сөз болот. Жаз жарыш, күз күрөш. Баткен районунда жазгы талаа иштерине даярдык көрүү максатында каналдарды жана ички арыктарды тазалоо иштери кызуу башталган. Учурда Карабак айыл аймагындагы сулуу өрөнү дренаждары тазаланууда. Узундугу 3,5 чарчы болгон каналдын бүгүнкү күндө 1,5 метри тазаланып бүттү. Өкмөт буга чейин өлкө боюнча ирригациялык жумуштар 15 мартка чейин бүтүрүү тапшырмасын койгон. Анын негизинде жер жерлерде жолугушуулар жана түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Суугат суу
маселесин чечүү максатында өзгөчө кырдаалдар министрлигинен атайын техниканы алып келип, жана кайрымдуулук фонддор тарабынан күйүүчү майлоочу заттарын чечип, мына жумуш башталып, мына көзүңүздү көрдүңүздөр, аксакалдар дубасын берип, жумуштар башталып атат. Саймалардагы биз сайдан ичебиз. Сай суу токтосо, биз эл үй суусуз калат. Ылдыйдагы, өйдөдөгү чели үлүштөрдөгү колун ошону, ошондагы бир тазалап, анан ошого 3 казна бар, 3 өтөң иштебейт. Анан сайды чуу куркулуп тазаласа, суу көбөйөт. Качат суу. Качат. А ошо сайды тазалаганага бир 25 жыл 30 жыл болду окшойт. Ошо жактагы эми карап койсоңуздар. 15 жылдан бери каралбай кеткен суу түтүктөрдөгү тазалоо иштери жергиликтүүлөрдүн купулуна толду. Ирригациялык иштердин аткарылышы менен дыйкандардын сууга суу көйгөйү чечилип, түшүм артат. Бул багытта министрлер кабинети көтөргөн демилге карапайым эл үчүн чоң жетишкендикти алып келет. Анткени эл этиктеринин көпчүлүгү дыйканчылык менен алектенип күн кечирет. Элибизге өтө эле жакшы пайдаларды алып келет. Азыркы ушул көрүнүштү 100% десек 150% пайда алып келет да, себеби азыркы көрүп турган сууңуздар 50-100 метр болсо, биз ушуну до конца тазалап барсак 200-300 литрге көбөйөт. Мындан тышкары ушул канал мына Кызылбелдин айылынын этегинен 680 метр казылбай калган да. Казылбай калган. Ирригациялык маселени жөнгө салып, сууга сууну толук кандуу жеткирүү максатын көздөгөн иш аракеттерге мамлекет тарабынан 1 миллиард сом акча каражаты бөлүнгөн. Ага ылайык Баткен райондук суу чарба башкармалыгына суу насостору алынып, оңдоп түзөөгө муктаж каналдар калыбына келүүдө. Ошол эле учурда оор техникалар тартылып, тазалоо иштери кызуу жүрүп жатат. Ирригацияга президентибиз өзү баш болуп, премьер-министрибиз баш болуп бардыгы көңүл буруп, бул тарыхта болбогон быйылкы сумманы бөлүндү да Кыргызстан боюнча 1 миллиард. Мындай сумма болгон. Ошон үчүн бүгүн ошонун негизинде Кыргызстан боюнча мына ирригациядагы каналдарды ремонт кылууда, дренаждарды тазалоодо, насостордо кайрадан жаңылоодо ушул иштер толук жүрүп атат. Ошол жерде Баткендин ичинде дагы мына көрүп турасыздар, азыр бизде 1,8 метр жер тазаланып калды. Баткен облусу боюнча жалпы 352 километрден ашык канал жана ички арыктар бар. Анын 100 километрдейи Баткен райондук суу чарба башкармалыгынын карамагында. Жакынкы күндөрү жарандарга түшүндүрүштөрүн жүргүзүп, жалпы ашар жолу менен тазалоо иштери да колго алынат. Бүгүнкү күндө тике суу аркылуу сугарыла турган жер аянттары да бар. Ал үчүн 13 насостук бекеттер орун алган. Өлкө башчысы Садыр Жапаровдун буйругу менен 1 февралдан баштап дыйкандарга 6% арзандатылган насиялар бериле баштайт. Ош облусундагы дыйкан фермерлерге жеңилдетилген насия берүү боюнча облустук деңгээлдеги кече жыйын өттү. Анда район айыл өкмөт башчыларына мамлекеттик банктын өкүлдөрү арзандатылган насия берүүнүн шарттары, аны алуу жолдору тууралуу кеңири маалымат беришти. Дыйкандар мал чарбасы менен алектенген фермерлер кимге кайрылат жана канча сомго чейин насия алса болот? Кийинки материалда сөз болот. Кызыл Кыштак айыл өкмөтүнүн тургуну Азатбек Алимов жаш кезинен бери дыйканчылык менен алектенет. Анын жалпы 25 гектар жери бар, бирок мүмкүнчүлүгү келбей жаткандыктан 7 гектарга гана эгин эккен. Анткени анын баары акча каражаттарына барып такалат. Дыйкандар үчүн арзан пайыздагы кредит берилип, техникаларды алууга шарт түзүлөт деген маалыматты уккандан бери 6% насия алып дыйканчылыкты дагы да өнүктүрөм деген максатта турат. Şu kredit anakasında öçürt kütüp, bir öçürt tegibey bir akta. Bir anak oturup dikandarga biraz kıyınçılık bulgan. Anan 10% degen de bir bardağı dele biraz anakarını oylanıp durup içki makça dele alganga bir mümkünçülük kılalbadı. Bu yerde bir yeri cakşı bulganı şu dikan çarvalar, murdağlar biraz şu teknik ecağından kıyınçılıklar bulgan. Hazır hem mümkünçülükler varken hem şuga karata hem hazır кредит алсаңар деле боло берет экен. Ошондой шарттары жакшы экен. Ошо шарттарга кызыккандан кадә биз деле азыр кызыгып турабыз. Ошону алганга даярбыз азыр. Акыркы жылдары дыйканчылык кылуу оор болуп бара жаткан, мамлекет тарабынан өз өрчүрүндө жардам берилбесе, эгиндердин сапаты, жер жемиштердин көлөмү азайып, чет мамлекеттен гана азык-түлүк менен жашап калуу коркунучу бар болчу. Өкмөт колго алган багыт менен мындан ары дыйкандар 300 миң сомдон 20 миллион сомго чейин гана 6% өлчөмүндө насияларды ала алат. Бул багытта учурда РСК банк тарабынан жер-жерлерде түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Негизинен быйылкы айырмачылыктары жылда жеңилдетилген кредиттер насиялар айыл чарбасына
10% болсо быйыл 6% түштү. Миллион сомго чейин берсек мал чарбачылыгына, дыйканчылыкка быйыл 3 миллионго чейин көтөрдүк. Балык чарбачылыгы жана башка бир интенсивдүү бактарды өстүрүүгө бул 10 миллионго чейин 5 жылга чейин берилип атат. Ал эми дыйкандарга техника жактан жардам берүү да каралган. Ошондой эле асыл тукум мал жандыктарды алып келип, жеке ишкердикти жандандырууга шарт түзүлдү. Бул тармакта жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө кайрылып же айыл банктын кызматкерлерине маалымат алууга болот. Дыйкандарга жана фермерлерге жакшы шарт түзүп берүү максатында учурда тынымсыз иштер жүрүп жатат. 6%-дан 9%га чейин, жылдык мөөнөтү 7 жылга чейин да, узак мөөнөткө чейин. Анан негизи лизингке болгон суроо талап көп. Мисалы Кара Суу районунда жер көп, анан ошонун көбүнчө эле айыл чарба техникасында мынал Беларусьтан, Беларусиядан келген техникалар, анын шаймандары, анан лизинг болгонсо бул дагы жаңы өзүбүздүн жаңы немебиз бар, багытыбыз бул. Айыл чарба техникасынан тышкары атайын техника, спец техникалар да берилет. Дыйкандар арзандатылган насыя алуу үчүн кеминде алган акчанын эки эсесин түзгөн күрөө коюусу зарыл. Ар бир дыйкан үчүн бул сумманы табуу оңой эмес. Бул багытта кепилдик фонд ачык акционердик коому дыйкандар үчүн күрөөнүн 50% төлөөгө жардам берет. Дыйкан алган акчанын бир гана жолу 2% төлөйт. 500 миң сом алган дыйкан бир гана жолу 10 миң сом комиссияга берет. Кепилдик фонд алып аткан кредиттин суммасынан 50%га чейин камсыз кылып бере алат. Бул кепилдик фонд өзүнүн кызматтарын көргөзүп аткан учурда 2% комиссия алат. Бул комиссия кредит алып аткан учурда бир жолу төлөнө турган сыйакы. Ошол эле толук кредиттин суммасын алып туруп, өзүнүн ишин жандантып, өзүнүн ишин алга жылдырганга өбөлгө түшүп берет. Белгилей кетчү жагдай, эгерде дыйкан алынган насыяны айыл чарба жана дыйканчылыктан башка багыттарга колдоно турган болсо, пайыздык ченем 6%-30% чейин өсүшү мүмкүн экендигин банктын өкүлдөрү билдиришти. Исак Туратбеков, Самат Сайдаматулу, Ош ТВ. Интернет желесинде кызуу талкууга алынган соттордун майнасындагы маалымат өлкөнүн финансы министрлигинин сайтына жарыяланган. Коомчулукта түрдүү пикирге жем таштаган соттордун 160 000 сомго чейинки майнасы азырынча канчалык негиздүү белгисиз. Жогорку сот социалдык тармактардагы маалыматтарды төгүнтүп, соттор 60 000 сомго чейин гана айлык аларын ачыктады. Ал ортодо Ош шаардык сотунун аппарат кызматкерлери майнаны көтөрүү демилгесиндеги акцияны уюштурууга жетишти. Кечээ күнү өлкөнүн финансы министрлиги 2021 жылы президент чыгарган жарлыктын аткарылышы тууралуу маалымат берген. Анда узаган жылда судьялардын айлыгын орто эсеп менен 81 000 сомдон 160 000 сомго чейин жогорулаганы жазылган. Бул маалымат чыккандан соң интернет желесине желдей тарап коомчулуктун нааразычылыгын туудурган. Экача пикирге жем таштаган майына маалыматты соттордун адилетсиз чечимине кабылган жарандардын кыжырын дагы келтирбей койгон жок. Сотко айлык бербеш керек. Бул делону караш үчүн 10 000 доллар сурайт. Мугалимдин дворниктин айлыгын көтөргүлө. Уят, уят, соттор. Итак эле элден взятка алат. 160 000 эмне деген акча, айлык. 60 000 деле өлтүрбөйт болчу. Кой, азыраак болуп калат го сотторго. Кошкула дагы бензин кымбат болуп атат. Алардын Lexus 570-терине бензин куюш керек. Особняктарына көп расход кетет, аз мунуңар. Дубайга барып эс алыш керек. Кымбат норка шуба алыш керек. Аскер кызматкерлердин, сержанттардын айлыгы 18 000 сомдон өтө элек. Кайсыл жалган сөздөрдү сүйлөп, элди алдабагыла. Ой, бул соттору ушул айлыкка алымсынбай, элден да жейт котоо. Пенсия болгону 4 000 сомго араң. Ал ортодо каладагы Ош облустук сотунун алдына шаардык соттун аппарат кызматкерлери чогулду. Кызматкерлер нааразычылык акциясына чыкканын билдиришип, судьялардын эле эмес жөнөкөй жумушчулардын дагы айлык майнасын көтөрүүнү талап кылышкан. Сот системасындагы кызматкерлер 6 000 сомдон 8 000 сомго чейин айлык алса, судьялардын жардамчылары 12 000 сомго чейин гана майналарын ачыкташты. Сот отурумунун катчылары, соттордун жардамчылары 10 000 тегерегинде 11-12 000. Жогорку суммасы ошончо зарплата алып келишет бүгүнкү күндө. Ага чейин адис кызматкерлери, канцелярияда иштегендер 6 000, 7 000 чейин алышат. Анан эң жогоркусу аппарат кызматкерлеринде бул бөлүм башчылары алат. Ар бир ошо райондук сотто, областтык сотто бирден эле бөлүм башчы бар. Аларды кошо стажына карап 14-15 000 тегерегинде алышат. Бирок ошого каниет кылып
зарплата аз, биздин башка көйгөйлөрүбүз бар, мисалы, садикке балдарыбызды беребиз, башка көйгөйлөрүбүз көп деп ар биринин өзүнүн көйгөйү бар, ошого жараша ошонун чыгып жатат. Андан соң чогулган кызматкерлерди облустук соттун төрагасы жыйын өткөрөрүн айтып алып кирип кетти, бирок ал жака журналисттер киргизилген жок. Ошол айтпайм ба? Ош облустук сотунун төрагасы Алмазбек Абдылдаев чогулган кызматкерлер жөн гана маалымат алууга келгенин айтып, нааразычылыкты төгүндөдү. Жыйында интернет желесиндеги маалымат такталбаганын түшүндүрүп, каржы саясатын жүргүзгөн министрликке жогорку соттон кайрылуу жолдогонун билдирди. Сот тутумундагы кызматкерлердин майынасы азыркы жашоо шартына жетпей тургандыгына да токтолду. Областтык деңгээлдегилер бул нерсени чече албайт. Башкы сот департаменти. Ал жакка да кайрылабыз. Андан кийин каржы маселеси бул 1-2 күндө, же 10 күндө, бир айда чечилип кетүүчү нерсе эмес экен. Кыргыз коомчулугундагы башка кесип ээлеринен айырмачылыгы юристтердин. Юристтер де-фактыга эмес, юр-фактыга ишенет. Ошондуктан биз юр-факт боюнча иш алып барабыз деп эсептейм. Алар аппаратура түшүндү бардыгын өттү. Эч кандай митинг эмес, эч кандай нааразычылык эмес. Бул жыйын сыяктуу эле келип туруп, угайлычы чындыкпы бизге көтөрүлөбү деген, айлык көтөрүлөбү деген үмүт менен келиптир. Бул интернетке чыгып кеткен маалыматты биздин сот системасындагы судьялар өздөрү да билбейт экен. Канчалык деңгээлде, калк канчалык деңгээлде чын. Чындыгында аппарат кызматкерлеринин айлыгы аябай эле аз. Прожиточный минимумдан дагы аз. Ошондуктан айлыктарыбыз көбөйсө аябай жакшы болмок. Ошондой көбөйөт деген ниеттебиз. Алмазбек Жолдошбекович чогулушта толук маалымат берип, жогору жака кайрылып биздин үнүбүздү жеткирерин айтты. Жогорку соттун басма сөз кызматы судьялардын майынасы тууралуу түшүндүрмө берди. Өткөн жылы 1-июлдан тартып майына көбөйгөнү. Инстанцияларга жараша судьялар учурда 46 000 сомдон 60 000 сомго чейин алар айтылат. Негизги майынага ар кандай кошумча төлөмдөр бар экени белгиленген. Кошумча төлөмдөр менен чогуу эсептелгенде деле судьялардын айлыгы Финансы министрлигинин маалыматында көрсөтүлгөндөн алдаганча аз экени белгилүү болгон. Финансы министрлигинин сайтындагы маалыматты туура эмес деген төгүндөдү. Инстанцияларга жараша 46 000 сомдон 51 000 сомго чейин жетет. Эмгек акыга ар кандай кошумча акылар белгиленет. Мисалы, эмгек стажы, квалификациялык класс, белгилүү бир чектөөлөрү болгон иштерди кароо, бийик толуу шарттарда иштөө жана башкалар. Райондук сотто акылат 46 000 сом болсо, облустук сотто 49 000 сом, жогорку сотто 51 000 сомду түзөт. Иш стажы боюнча үстөк акы ар бир судьянын иш стажына жараша 5%дан 40%га чейин болот. Финансы министрлигинин маалыматында соттор эле эмес аскер кызматкерлериники орто эсеп менен 21 000 сомдон 28 000 сомго, ал эми медицина кызматкерлердики 8 000 сомдон 13 000 сомго чейин жогорулаганы жазылган. Сот тутумундагы 160 000 сомдук майына чындыкка дал келбей тургандыгы аныкталып жаткандыктан берилген башка маалыматтардагы коомчулукта күмөн жаратууда. Өлкөдөгү мамлекеттик кызматкерлердин айлыгы жашоо минимумуна салыштырмалуу алдаганча аз. Келерки жаңырган жумада жакшы кабар менен кезгели бир апта бою окуялардын топтомун Абдумалик Базарбаев жана кесиптештери менен бирге тааныштырдым. Жараткан жергебизге тынчтык, элибизге ынтымак берсин.